Саламатсыңарбы? 9 класстар үчүн информатика сабагын баштайбыз. Бул сабак Сорос Кыргызстан фонду тарабынан чыгарылган информатика 7-9 класстар үчүн окуу китебинин негизинде даярдалды. Авторлору Цыболина, Саныкбаева, Беляев, Осипова жана Аманбет Акунов. Биринчи бөлүм информатика жана маалымат. Сабактын темасы графикалык маалыматты коддоо. Сабакка киришүүдөн мурда окуу китебиндеги шарттуу белгилер менен таанышып кетели. Эсиңе тут, маанилүү маалымат аны жакшы эстеп калуу керек. Бул кызыктуу тема боюнча кошумча маалыматтар, аныктама, жатка билүү керек болгон теориялык маалыматтар, суроолор жана тапшырмалар. Окуу китебинин түшүндүрүүчү текстинде өзүн өзү көзөмөлдөө үчүн компьютердик практикум, компьютерди өз алдынча аткаруу үчүн тапшырмалар. Эми балдар, графикалык маалымат кантип коддолот? Компьютерде маалымат кандай коддолот? Экилик коддо. Графикалык маалымат дегенде силер эмнени түшүнөсүңөр? Албетте, фотографиялар, сүрөттөр жана картинкалар. Графикалык маалымат кандай формада көрсөтүлүшү мүмкүн? Сүрөт аналогдук жана дискреттик деген эки формада көрсөтүлөт. Аналогдук форманын мисалы катары түсү үзгүлтүксүз өзгөрүп турган живопистик полотнону айтсак болот. Ал эми дискреттик сүрөттөлүш өзүнчө бөлүнгөн чекиттерден түзүлөт. Мисал катары принтерде басылып чыккан сүрөттү айтсак болот. Графикалык маалыматты санариптик формада кандай көрсөтсө болот? Компьютердин жардамында көрсөтүүгө болот. Эсиңерге туткула. Графика чийүү жана тартуу аспаптарынын жардамында түзүлгөн сүрөттөр. Ал эми компьютердик графика компьютерде графикалык сүрөттөлүштөрдү түзүү жана иштетүү проблемалары менен алектенген информатиканын бөлүмү болуп эсептелет. Эми сүрөткө көңүл бургула. Компьютердик графиканын мисалдары катары мультфильм, кинофильм, жарнамалык баннерлер, видеоклиптер эсептелет. Компьютердик графикалык объекттер, вектор жана растер сүрөтү катары түзүп, сүрөттүн ар бир түрү өзүнүн коддоо ыкмасын колдонот. Графикалык сүрөттөлүштөр, вектордук сүрөттөлүштөр, ошондой эле фракталдык сүрөттөлүштөр жана растердик сүрөттөр деп бөлүнөт. Эсиңерге туткула. Дискреттөө бул графикалык маалыматты аналогдук формадан дискреттик формага өзгөртүп түзүү. Башкача айтканда, үзгүлтүксүз графикалык сүрөттөлүштү өзүнчө элементтерге бөлүп чыгуу. Растердик сүрөттөлүш кагаздагы же фотопленкадагы сүрөт жана фотографияларды скандоо процессинде, андан тышкары санариптик фото жана видеокамераларды колдонууда түзүлөт. Растердик графикалык сүрөттөлүштү компьютердин өзүндө да графикалык редактордун жардамында түзсө болот. Растердик сүрөттөлүш саптарды жана мамычаларды түзгөн ар кандай түстөгү чекиттерден, пикселдерден турат. Чекиттик саптардын көптүгү графикалык торчо же растерди түзөт. Ар бир пиксель ондогон миң же ондогон миллион түстөрдү камтыган палитрадан каалагандай түстү алышы мүмкүн. Ошондуктан растердик сүрөттөр түстөрдү жана жарым тондорду берүүдөгү жогорку тактыкты камсыз кылат. Бул пиксель. RGB системасында түстөрдү түзүү. Монитордун экранынан адам түстөрдү 3 базалык түстөрдүн red, green, blue суммасы катарында кабыл алат. Палитрадагы түстү төмөнкү формуланын жардамында аныктаса болот. Түс R плюс G плюс B. Мында RGB 0дон максимумга чейинки маанилерди алат. 24 биттик түстүн тереңдигинде ар бир базалык түстү коддоо үчүн 8 биттен бөлүнөт. Анда ар бир түс үчүн n барабар 256 интенсивдүүлүктүн деңгээли болушу мүмкүн. RGB системасында түстүн палитрасы кызыл, жашыл жана көк түстөрдү кошуу жолу менен түзүлөт. CMYK түстөрдү берүү системасында түстөрдүн палитрасы. Сүрөттөрдү принтерде басып чыгарууда CMYK түстөрдүн палитрасы колдонулат. Андагы негизги боектор төмөнкүлөр: циян көгүш, мажента, кочкол кызыл, yellow сары. CMYK системасы RGB системасынан айырмаланып нурданган эмес, жарыкка чагылган жарыкка негизделген. Мисалга, кагазга сүйкөлгөн көгүш боек кызыл түстү жутуп, жашыл жана көк түстү чагылтат. CMYK
түстүк палитрасын төмөнкү формула менен аныктаса болот. Түс барабар C плюс M плюс I. Мында C, M жана I 0-дон 100%га чейинки маанилерди алат. Смит түстөрдүн берүү системасына түстөрдүн палитрасы көгүч, кочкол кызыл, сары жана кара боекторду кошуу жолу менен алынат. HSP түстөрдү берүү системасына түстөрдүн палитрасы. HSP түстөрдү берүү системасы базалык параметрлер катары кошумча түстүн каныгуусун, жарыктыгын колдонот. HSP түстөрдү берүү системасында түстөрдүн палитрасы кошумча түстүн каныгуунун жана жарыктын маанилерин орнотуу жолу менен түзүлөт. Графикалык маалыматты аналогдук формадан дискреттик формага өзгөртүү үчүн мейкиндик боюнча дискреттешүү, башкача айтканда үзүлтүксүз графикалык сүрөттөлүштү өзүнчө элементтерге бөлүү жолу менен алынат. Түстүн өңү, каныккандык жана жарыктык. Түстүү графиканын биринин бир нече режимдерин айырмалашат. А. Толук түстүү. Б. Ар бир чекитти коддодо экилик разряддын санын 2 эсе азайтуудан келип чыккан режим. Графикалык режимдер төмөнкүдөй көрсөткүчтөр менен мүнөздөлөт. Чечүүчү жөндөмдүүлүгү, чекиттердин саны, алардын жардамы менен экранда сүрөттөлүштү алууга мүмкүн болот. Түстүн тереңдиги, чекиттин түсүн коддоо үчүн колдонулган биттердин саны. Монитордун экранында чагдырылган түстөрдүн саны төмөнкү формула менен аныкталат. K барабар 2I. Мында K түстөрдүн саны I түстүн тереңдиги жана биттик тереңдик. Муну эстеп калгыла. Пиксель сүрөттүн эң минималдык аймагы. Ар бир пикселге башкалардан көз карандысыз түрдө түс берүүгө болот. Чечүү сүрөттөлүштүн бир жуум өлчөмүнө туура келүүчү пикселдердин саны. Түстүн тереңдиги. Бул пикселдин түсүн коддоо үчүн колдонулган биттердин саны. Сүрөттөрдү коддоо сапаты төмөнкүлөргө байланыштуу. Биринчи тандоо ылдамдыгы, башкача айтканда сүрөт бөлүнгөн фрагменттин көлөмү. Экинчи коддоо тереңдиги, башкача айтканда бир чекит үчүн түстөрдүн саны. Видео S. Бул графикалык сүрөттөлүш түзүлгөн опера түстүү S-тин бөлүгү. Сүрөттү сактоо үчүн керек болгон видеосунун маалыматтык көлөмүн төмөнкү формула менен эсептесе болот. Видео S барабар I көбөйтүлгөн X көбөйтүлгөн Y. Мында видео S бит менен туюнтулган видеосунун маалыматтык көлөмү. X, Y сүрөттөрдүн чекиттеринин саны. Ал эми I бир чекитте туура келген биттердин түсүнүн тереңдиги. Биринчи тапшырма. Ак кара боз түстүн градиациясы түстөгү растырдык сүрөт 10 чекиттик өлчөмгө ээ. Бул сүрөттөлүш S-тин кандай көлөмүн ээлейт? Чыгаруу үчүн чекиттердин санын табабыз. 100. Бардыгы 2 түс ак жана кара болгондуктан түстүн тереңдиги 1-ге барабар. Видеосунун көлөмү 100 көбөйтүлгөн 1, демек жообу 100 битке барабар болот. Экинчи тапшырма. Өлчөмү 128 пиксель болгон растрдык сүрөттү сактоо үчүн S-тен 4 килобайт бөлүштү. Сүрөттүн палитрасында мүмкүн болгон түстөрдүн санын аныктагыла. Чыгаруу үчүн 128 көбөйтүп 16384 чекит же пиксель экенин аныктайбыз. Сүрөт үчүн бөлүнгөн S-тин көлөмүн бит менен туюнтабыз. Анткени V барабар I, X, Y бит менен эсептелет. 4 килобайт 1024 көбөйтсөк 4096 байт. Демек 4096-ны 8 битке көбөйтсөк 32768 бит. Түстүн тереңдигин табабыз. Мында 2-ге барабар. N палитрадагы түстөрдүн саны 2-нин квадраты 4. Демек жообу 4-кө барабар болот. Үчүнчү тапшырма. Чечүүчү жөндөмдүүлүгү 1024-кө 700 чекит жана түстөрдүн палитрасы 65536 түстөн турган монитордун Think Color графикалык режимин берүүгө керек болгон компьютердин видеосунун көлөмүн аныктагыла. Чыгаруу үчүн K барабар 2I формуласы боюнча чыгарабыз. Мында K түстөрдүн саны I түстүн тереңдиги. 2I 65536-га барабар болгондуктан таблица боюнча түстүн тереңдиги канча экендигин аныктап алабыз. I барабар 16 бит. Демек бул 65536-га барабар. Сүрөттөгү чекиттердин саны 1024-тү 700-гө көбөйткөндө 716800 деген жыйынтыкты алабыз. Муну битке
айландырсак 11.468.800 битке барабар. Килобайтка айландыруу менен биз 1400 килобайт экендигин эсептейбиз. Демек жообу 1400 килобайтка барабар. Балдар, бүгүнкү сабактан биз төмөнкүлөрдү кайрадан эске салсак. Дискреттөө. Бул графикалык маалыматты аналогдук формадан дискреттик формага өзгөртүп түзүү. Башкача айтканда, үзгүлтүксүз графикалык сүрөттөлүштү өзүнчө элементтерге бөлүп чыгуу. Ал эми пиксель болсо сүрөттүн эң минималдык аймагы. Ар бир пикселге башкалардан көз карандысыз түрдө түс берүүгө болот. Чечүү сүрөттөлүштүн бир жум өлчөмүнө туура келүүчү пикселдердин саны. Түстүн тереңдиги бул пикселдин түзүн коддоо үчүн колдонулган биттердин саны. Видео эс деген бул графикалык сүрөттөлүш түзүлгөн оперативдүү эстин бөлүгү. Ал эми сүрөттөлүштүн сапаты монитордун чечүүчү жөндөмдүүлүгү менен аныкталат. Сүрөт түзүлгөн тексттердин саны менен чечүүчү жөндөмдүүлүгү канчалык чоң болсо, сүрөттөлүш дагы ошончолук сапаттуу болот. Ушуну менен сабагыбызды аяктадык. Саламатта калгыла.